Жакшы. Балдарым, куш келипсиңер. Келин, Алла Таала баарыңарга узун өмүр, ден соолук кетпес, дүйнө акыл эс, иман инсап берсин, тынччылык болсун. Мына балдардан жакшылыктарды көргүлө. Кудайым карыганыңарда ошолор силерди мындай неме кылып турсун, мындай жакшы неме кылып. Анан тынч болгула, өмүрүңөр узун болуп, кош кылганы экен, карып өнүгө өсө. Кудай ушу каалаган максатыңа жет. Сенин максатың жакшы да, сен, мен билем. Бала чакаң менен. Эмнеге болот? Силер бар. Жок. Келиндерди ал, кыздарды чыгар, силер бабушка, дедушка болгула, неберелерди карашып, жардам берип, ушундай Рамишаны чоңоюп, 90га үйлөнүп, чык, балам. Бактыяран Келин кең карагыла. үйлөнүп, кыздардан баары бактылуу болгула, кыздардын баары бактылуу болсун. Силер бактылуу болсоңор, биз бактылуу, эки дүйнө бактылуу болгула. Балдар баары кошкону менен кошо карап. Айтканыңыздар келсин, айтканыңыз келсин. Абалар берсе, сыйласын. А мне мага тартып берген да. Молодец. Карап коеюн, Амина апаңга. Мындай кылып кой. Мынтип кой. Молодец. Тынччылык болсун, жаман болсун. Айтканыңыздар келсин. Муну калгандарыңыз шашлык түшүрүп атат эшикте. Азыр барып тартып келем. Ким не, мына балам. Домашний кафе.